Туугандар, бүгүн биз 6-ноябрь Бишкек шаарынан, Степной деген айылдан чыгарылышыбызды баштадык. Мынандай кунан чыкмабы, тайбы, кыскасы, өспүрүм сатууга чыгат экен. Буну маалыматын Жанар деген байкебиз өзү маалыматтап жеткирет. Тору кашка, артыңкы бир бутунан ак болгон. Жанар байке, бүгүнкү чыгарылыштан кандай өспүрүм чыгарабыз, айтыңызчы? Өспүрүм таза будённый. Таза будённый породасы. Келген, привозной. Привозной жылкы келген. Жашы азыркы учурда канча болуп атат? Апрелге 2 жаш болот. Апрелге 6. 2 жаш. Бул ошондо 2023, а, туулган жылы? Ооба. 2023 тай будённый. Бою канча бунун? Бою 1,57. Бою 1,57. Үйрөтүлгөнбү? Жок, үйрөтүлбөгөн. Азо? Ооба, колго жоош. Колго жоош. Мына, жаныбар будённый. Мен бут колдорун көрсөтөйүн. Бут колдору таза, а, жаныбардын? Таза. Мына, будённый. Жашы 2023тө, жазга кунан чыгат экен. Ылдый жакка буруп туруп жетелеңиз экен, узун эле бир баскандарын көрүп коелу. Ха, жаныбар, жетелей бериңиз. Бою канчага барып калат дедиңиз? 1,57 чени болот. 1,57 экен. Мына, жаныбар, тишин ачып коелубу? Так, жаныбар, кармап туруңчу. Мына, тиштерин деле көрсөңүздөр болот. 2023тө тай экен. Анык тай экенин келсеңиздер, өздөрү көрсөтөт. Мына, ат, жаныбар. Ден соолуктары, ичип жештери жакшы, а, жаныбардын? Таза. Линиялары кандай эми? Линиялары чоңдонбу, буюрса? Энеси, атасы да. Будённый, атасы да. Линиялары жакшы экен. Эми өсөт, буюрса дагы, а? Кудай кааласа. Азыр 1,57, азыр ушул турушунда, 2023 туулган жылы. Баасын канчага коесуз, баасын? 265 000. 265 000 кыргыз сом, а? Мен долларга экранга жазып өтөм. Жылкы үчүн лайктан басып, каналга катталып туруңуздар. Чу, жаныбар, кана, жетелеп коюңузчу узунураак. Мына, будённый, таза, 2023төгү туулган өспүрүм.